Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары, кутмандуу күнүңүздөр менен! Туугандар, участок сатыкка чыкты Талас шаарынан, 6 сотых, жалпы аянты. Видеодон алыстабай туруңуздар, сиздерге адресин толук түшүндүрүп беребиз. Көңүл буруңуздар, бул көчө Манас көчөсү, участок ушул Манас көчөсүндө жайгашкан. Мынакей, бул тамдын наркы жагындагы участок. Ал эми бул көчө Токтогул көчөсү болуп калат. Түз барганда эле Оторбай көчөсү менен кесилишет. Туугандар, эскерте кетсек, жакында эле бул Токтогул көчөсүнө канализация кошту. Туугандар, узун туурасы 17ге 35, кызыл китеби бар. Ушул топурак турган жерден баштап мынакей ушул сеткага чейин, ал эми узуну болсо ушул көчөгө чейин барат. Негизинен участок жакшы жерде жайгашкан. Ээси миллион сом сурап жатат. Ушул видеого номер калтырдык, өзүңүздөр да чалып байланышсаңыздар болот. Туугандар, каналга катталып, лайк басканды унутпаңыздар. Ошондой эле участок издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар.